Атым Жақшылық Матымаров, Ош обласының Арысталай районынан болам. Былтыр октябрдан bir анализ тапшырып, ошондон сыр испечен вирус гепатит экенин ошондо билдим. Анан февраль мына жылдын февраль айына чейин 2 жолу жатып чыктым больница. Анан кийин мен спайканы ошо интернет аркылуу таап спайкага бардык. Азыр Кудайга шүгүр жакшы. Эч кандай оору нерселер сезилбейт мага. Оорубайм эле. Ооруканада канча жаттыңар? Ооруканада канча жаттыңар? Ооруканада 10 күндөн эле жатам. Эмеде айылдан 10 күн жатып, сентябрда. Кийин Бишкекке которушту. Бишкекте октябрь болуп калды алай. Анда да 10 күн жаттым. Кийин 3 айдан кийин кайра бардым больницага. Таасир бербей калды мага дарыларчы. Кеп калыпсыңар. Анан күчтүү дарылар жазып берип азыр эми жакшы. Ошондо гепатит вирустун саны канча экен? Вирус гепатит Б менен Дга тапшырдым, Сга да тапшыргам. Баарынан келип эме чыгып калды. Д чыгып атат да, менен 47.600 вирус. Ушундай сан аныкташты да. Анан медицина деле дарылар бар экен вируска каршы, бирок ал вирусту уктатып турат экен да. Что боорго боорго зыян тийгизбеш үчүнчү. Анан ушу Мелиспайкага жолуккандан кийин Мелиспайка айтты, ушу улуу коргошун ичип ушу менен эле дарылансаң болот деп. Анан ошол улуу коргошун ичтим. Анан уже ушул эле жылы май айында бир тапшырып көрөйүн деген. Өзүндө да кызыкчылык болду да. Ар тапшырсам 726 чыгат да. Азайыптыр, э? Ошондо 40.000 эсе азайган да. 40.000ге азайган. Майдан бери түшүлөсүңөр? Майдан бери түшүлөкмүн азыр. Эми буюрсам да ноябрда бир түшөйүн деп атам. Уже канча 6 айдан бери 40.000ге азайса, демек дагы 6 ай өттү да аралыкта. Ноябрда түшсөм да билинет эми жыйынтыгы. Немени врачтар не дейт? Бул айыктыра турган дары оору дейби же айыкпаса оору дейби? Бул эми врачтар так эмесин айтпайт экен да. Барсаң эле эксплуатацияны дел ушуну эле айтышат. Мындай боорун не кылабыз, алмаштырабызбы? Трансплантация. Трансплантация. Ошону айтышат. Анан эми Кудай көрсөткөн көрөрбүз да деп коем мен аларга. Анан эми врачтын бир жакшы жери диагноздорду туура так чыгарып бергендери да. Ошол диагноз чыккандан кийин анан 10 күн жатам, кайра алардын да антибиотиктерин алып алып, анан кайра 10 күндөн кийин кайра келип Мелиспайкага кайрылам. Анализдер мындай чыкты деп. Жылыш бар экен деди го. Жылыш бар экен. Кээ бир дарылардын санын азайтты, кыскартты врачтар. Больницада. Врачтарга ушундай элдик медицина менен дарыланатам деп айттыңызбы? Жок. Аны айтсам мени дарылабай койот. Дарылабай койот. Эми бул илгертен эле келаткан нерсе да бар. Элдик медицина менен азыркы медицина бири-бирин колдобойт го негизи. Азыр эми мындан ары дагы дарылана берейин деп атасызбы? Элдик медицина, официалдуу медицина экөөнү тең аралаштырып, э? Экөөнү тең аралаштырып. Бул Мелиспайканыкы постоянно, официалдуу меники медицина 6 айда бир жолу да. 6 айда 10 күн. Алар да айтат да, аппаратка салат, боорду текшерет, канын текшерет. Мына август айында жатып чыктым, кече жакында эле, 1 ай мурда. Ошондо айтышты, поправка бар dedi. Ушул темпте кетсеңиз
Құдай бұйырса бір жылда жақсы болып қаласыз деді врачтар айтты. Жақсы анда. Алла Таала шипа берсін. Бұндан ары дарылана беріңіз. Рахмат. Құдай Таала орын бергеннен кейін шипасын қоша береткен. Мелс Айк арқылы шипа табылады. Рахмат.